Бишкектин айрым жерлеринде 3 күн ысык суу болбойт. Бул тууралуу Бишкек мэриясы кабарлайт. Маалыматка ылайык 18-октябрдан 20-октябрга чейин жылуулук тармактарын көзөмөлдөө жана сынак иштерин жүргүзүү үчүн жеке сектордагы турак үйлөрдө ысык суу өчүрүлөт. Өчүрүү борбордук жылуулук системасы бар жеке сектордагы турак үйлөргө гана тиешелүү болот. Суу көп кабаттуу үйлөрдө өчүрүлбөйт. Бишкек мэриясы жаралган ыңгайсыздыктарды түшүнүү менен кабыл алууну суранат. Канттагы кант кызылчасын кабыл алуу пункттары күчөтүлгөн иштөө режимине өтөт. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинен билдиришкендей, быйылкы жылы Чүй облусундагы дыйкан фермерлердин кант кызылчасын өстүрүүдөгү жаңы заманбап прогрессивдүү алдыңкы технологияны колдонуу менен мол түшүм алышкандыктан бүгүнкү күнгө карата 6000 гектар аянтта кант кызылчасы жыйналып, гектарынан 610 центнерден түшүм жыйналып, жалпы дүң түшүм 366 000 тоннаны түздү. Учурда кант кызылчасын кабыл алуу пункттарында кант кызылчасын тапшыруу учурунда унаалардын кезегин жоюу максатында айыл чарба министрлиги президенттин Чүй облусундагы өкүлчүлүгүнүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары күч түзүмдөрүнөн турган кызматкерлери менен биргеликте төмөнкү иш-чараларды уюштуруу сунушталды. Бардык кант кызылчасын кабыл алуу пункттары күчөтүлгөн тартипке өткөрүлүп, кант кызылчасын кабыл алуу эртең мененки саат 8:00 кечки 22:00 чейин 2 саатка узартылып, дем алышсыз иштөө тартибине өткөрүү. Кант кызылчасынын түшүмүн кыска мөөнөттө кабыл алууну камсыздоого багытталган график иштеп чыгуу. Транспорт жана коммуникациялар министрлигине караштуу Кыргыз темир жол мамлекеттик ишканасына тез арада кант кызылчасын кабыл алуу пункттарына кант кызылчасын ташууга кошумча вагоны бөлүп берүү. Бишкек жылуулук электр борборунда учурда 285 428 тонна көмүр жана 2917 тонна мазут бар экенин ишканадан билдиришти. Маалыматка ылайык, камсыздоо графиги бүткүл күз-кыш мезгилиндеги жылытуу мезгилине ылайыкталган. Көмүрдөн тышкары мазут, газ да бар. Бардык тартылган техника нормалдуу иштеп жатат. Оңдоо иштери белгиленген график боюнча жүргүзүлүүдө. Өткөн суткада ишкана 4,174 миллион киловатт-саат электр энергиясын өндүргөн. Бишкек теплосеть ишканасы тарабынан белгиленген жылуулук графиги толугу менен сакталып, плюс 65 градусту түзөт. Жалпысынан жылуулук электр борборунда 15 от казан жана 7 кайчылаш турбо агрегат, ошондой эле 3 жана 4 2 энергоблок бар. Бишкек Ош унаа жолундагы төө ашууну көздөй кете турчу Сосновка контролдук өткөрмө пункту жана түштүктөн Чүй облусун карай Арал посту оор жүк ташуучу унаалар үчүн ачылды. Транспорт жана коммуникациялар министрлигинен маалымдашкандай, жеринде номер 9-чу жол эксплуатациялоо ишканасы атайын техниканын жардамы менен жолду кардан тазалоо, инерттик материалдарды себүү иштерин жүргүзүүдө. Кыргыз автожол түндүк мамлекеттик ишканасынын жетекчилиги абалды жеринде көзөмөлдөп жатат. Министрлик айдоочуларды жолго чыгарып, кышкы дөңгөлөк менен чыгуу керектигин белгиледи. Анткени чындырсыз жүргөн унаалардын айынан өлкөдөгү түндүк менен түштүктү байланыштырган эл аралык маанидеги унаа жолдо чоң тыгындар пайда болуп, атайын техниканын жумушуна тоскоолдук жаралууда. Күн мурун Билим берүү жана Илим министрлигинин орун басары Мурат Бекказмалиев Бириккен улуттар уюмунун баңгизаттар жана кылмыштуулук боюнча башкармалыгынын саламаттыкты сактоо боюнча аймактык кеңешчиси Милош Стоянович менен жолугушту. Билим берүү министрлигинен билдиришкендей, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Кыргызстанда баңгизаттардын жайылышына жана колдонулушуна каршы күрөшүү боюнча кызматташуунун негизги аспекттерин талкуулашты. Мурат Бекказмалиев Бириккен улуттар уюмунун Борбор Азия өлкөлөрүндөгү ишинин маанилүүлүгүн белгиледи. Өз кезегинде Милош Стоянович Бириккен улуттар уюмунун баңгизаттар жана кылмыштуулук башкармалыгынын аймактагы ишмердүүлүгүн тартуулап, Кыргызстанда ишке ашырууну сунуштап жаткан баңгизаттарга каршы күрөшүүнүн жаңы стандарттары менен тааныштырды. Ошондой эле тараптар Кыргызстандагы баңгизаттар боюнча учурдагы кырдаалды жана Өзбекстанда Бириккен улуттар уюмунун баңгизаттар жана кылмыштуулук башкармалыгынын жаңы стандарттарын киргизүүнүн ийгиликтүү тажрыйбасын талкуулашты. Муну менен катар министрлик Бириккен улуттар уюмунун баңгизаттары жана кылмыштуулук боюнча башкармалыгынын демилгелерин толук колдоорун жана сунушталган программаларды ишке ашырууда ар тараптуу жардам көрсөтүүгө даяр экенин билдирди. Ажылардын формасын тигүүчүлөргө сынак жарыяланды. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан билдиришти. Маалыматта белгиленгендей, документтер 25 октябрдан 8 ноябрга чейин кабыл алынат. Ал эми сынак 14 ноябрда өтөт. 2025 жылдагы зыяратчылар үчүн тигиле турган кийимдердин топтомуна эркектер жана аялдар үчүн кийимдер, бут кийимдер, сумкалар кирет.
Жаш дарыгер Айжан Тогузакова бейтаптын шыпа тапканы биз үчүн чоң бакыт деп эсептейт. Ал күн сайын жумушунда көптөгөн адамды кабыл алып, оорусун аныктап, дарылап, дартына шыпа болот. Дарыгерлер үчүн бейтаптар үйүнө жакшынакай чыгып кетсе эле болду. Разычылыгын айтып, бата берсе андан бетер сүйүнөсүң дейт. Бейтаптардын ден соолугу каалыбына келбесе кошо кайгырабыз. Айрыкча аялдардын ден соолугу эки эсе жоопкерчиликти талап кылат дейт. Аял заты аябай назик жан келебиз, ооруларыбыз аябай көп. Аял затынан бул өтө көп нерселер көз каранды. Ошондуктан ушул аял затынын ден соолугуна салымымды кошуу максатында ушул гинекология жаатын тандап алып, азыр колумдан келген жардамды ушул аялдарга көрсөтүп келип жатам. Ак халат, чепчик, дары-дармек дарыгерлердин ажырагыс бөлүгү. Азыр заман талабына ылайык дарыгерлер түстүү формаларды деле кийип калышат. Анткени менен ар бир адамдын идеалында алар ак халатчындар. Баса дарыгерлер таза, тыккан да келишет. Бул да болсо иштин таасиринен деп айтууга болот. Дарыгерлерди түйшөлткөн көйгөйлөрдүн бири бул аялдардын аз кандуулугу, өзүн өзүнө ден соолугуна көп көңүл бурбагандыгы, ушул кичинекей кезден ушундай тарбия берип үйрөтүш керек. Энелерге дагы айта кетер элем, ушул кыз баланын кичинекей кезден өзүнүн ден соолугуна аябай маани берип, чоңоюусуна себепкер болуш керек. Качан гана ар бир адам өзүнүн ден соолугуна күйгөндө, ошондо гана өзүнүн ден соолугу жакшы болот. Биз дарыгерлер себепчи гана болобуз, жардамчы гана болобуз. Негизи ушул аял кишилердин ден соолугу мына жакшы болуш үчүн биздин мамлекет тарабынан дагы аябай жакшы программалар иштелип чыккан, бекер акысыз көзөмөлдөн өтүү, ушул сыяктуу жакшы жардамдар бар. Ошого карабастан азыр аз кандуулук жана ошондой эле жатын рагы аялдарда аябай көп кездешүүдө. Дарыгер коомдун кадыр барктуу адамы, дарыгерлик жан дүйнө тазалыгын талап кылган эң асыл гумандуу жана ардактуу кесиптердин бири. Алар ооруга кабылып, кыйналган адамдарга үмүт тартуулап, алардын саламаттыгы үчүн кам көрүшөт. Негизи медицина тармагына бул ушул жүрөгү менен иштейм деген гана адамдар келе алат да. Анан эми тилекке каршы акыркы кездери ушул дарыгерлер менен жөнөкөй элдердин ортосунда ушундай бир түшүнбөстүк иштерди жүргүзгөн маселелер дагы жаралды. Ошого карабастан мен айтар элем, жалпы Кыргызстандын дарыгерлери биз ар дайым жүрөгүбүздө эл деп жүрөбүз. Анткени дегенде биз ушунча 10 жылдан ашуун билим алып, ошонун негизинде иштеп, өзүбүздүн керек болсо жашообузду таштап, ушул элдин ден соолугу үчүн жашап, түнү күнү уйкубуз жок, элдин ден соолугу үчүн гана жүргөн кездерибиз дагы учурайт. Эң негизгиси менин максатым ушул биздин Кыргызстандын жалпы эле аял затынын ден соолугу бекем болуп, бизге ушул келечектеги муундун ден соолугу чын бизге коомду тартуулашына мен дагы да болсо күчүмдү жумшай берем, жардамды бере берем. Айжан Тогузакова Учурда Ош шаарындагы жеке клиникаларда эмгектенип келет. Аны менен катар келечектеги дарыгерлерге сабак берип, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүүдө. Алдыда жаш дарыгердин көптөгөн пландары бар. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.